Анан эмки жылга чейин үйгө барып жөн эле жата бербей, ойлонгула, кандай кылабыз? 3 ай, 4 ай биригебизби же өзүбүзчө кылабызбы? Районго, район өзүнүн масштабында кылат да. 30 жыл болуп калат экен мына. 30 жыл белгилейт экен жай өзү район. Белгилейт го, кантип белгилебесин? Кабарлашат болот. Кабарлаш. Жана келбеген туугандарга да айта баргыла. Ушундай жаңылык болгон жатат деп, эми эң жылда аман эсен болсок. Эми чоң атабыздын эмесин 30 жыл болуптур билинбей, бул деле белгилей турган дата го, чын айтканда. Оюңар болсо айтып, кабарлашып, кеңешпескен бармак оорубайт деп, ошондо да биримдик болуп көтөрүп коелу. Туурабы, Бектен байке? Туура. Аны бир кеңеш керек да экен. Кайыр. Бул жерге отуруп алып. Жок, мына азыр отуруп атпайсызбы эми ошо? Же башка жерге отуруш керекпи? Бүгүн 11 сентябрь 2022 жыл, Жайыл ата коому, мынакей, Асан атанын урпагынан тараган урпактар бүгүн куран окутуп, дасторкон жайып келип отурат. Туура, мынакей, Жайыл коомуна деле 30 жылдан ашып калды да, 91-жылы түзүлүп. Мен баягы тарыхта келгендин баарын айтып жүрөм да. 91-жылы түзүлүп, анан 2 жыл Жайыл району болуп, анан Калинин району Жайыл району болуп, 8 май күнү токтом чыккан. Ошондон бери Жайыл атындагы район болуп эсептелип жатат. Кураныңыздар кабыл болсун. Былтыр дагы Асан атанын урпагынан тараган Эркин Сай, Жайыл айылындагы аксакалдар келип куран окутуп кетишкен. Бүгүн дагы мынакей, буйруп дагы куран окулуп атат.